Assalamu alaikum wa rahmatullah. Biz buğa çeyin aytıp ketkendey Allah'tan suroo, dua kılıu bul ibadattın bir türü. Allah bizden dua kılışıbızdı jakşı görüp gana tim bolbostun. Menin kuldarım mağa dua kılıp menden surasa dep kütöt. Özünün kuldarın içinden Allah subhanahu wa ta'ala hiç çarçabastan, hiç tınbastan Allah'tan eşiğin kakkılap dua kılgan pendelerin jakşı görüt. Mağa işenip koyunuzdar. Hiç kaçan, hiç uakta ümitin üzbestün. Oşul Allah'tan eşiğin kakkılap dua kılgandar akırı al eşikten açılgandığın görüşüd. Dua kılıp tilengenderden tilegi kabul bolot. Al-Fudeyl bin Ayyad momday bir kızıktı okuyanı bayandagan. Al okuya mağa özgöçü tasir etti. Bir yolu men meçitke baratıp, kaysı bir üydön ızıldagan ızı çuuktum. Görsü ene özünün oğlun tili ukpagan üçün kaqıs kokus kılı uğurşu attır. Balasının kılgan etken şoktuğun enesi ötü imatsanaldu kabul algan okşoyd. Çıdavay getip balasın bir eki urup cüverptir. Баласы болсо коркондон көчөгө качып чыккан. Жаш курагыда кыйла кичинекей экен, болгону 5 жашта. Каяка барар коёрду билбей, кайрадан үйүнө келип эшигин такылдатат. Апасы болсо эшикти такыр ачпай коёт. Бала болсо эшикти такылдата берет, акыры чарчаганынан эшиктин түбүндө уктап кетет. Жүрөгү мээримге толгон эне баласын эстеп кусуп алып сыртка чыгат. Сыртка чыкса эле дарбазанын түбүндө баласы уктап отурат. Аны дароо көтөрүп ала коюп көкүрөгүнө кысат дагы Эх, балам, менден артык сага ким керек дейсиң? Мен сенин апакеңмин. Мен дайыма сенин жаныңда болом, деп мээримин төгө ыйлактап кучактайт. Бул окуяны угуп алып менин жүрөгүм эзилди. Эненин жүрөгү кандай гана мээримдүү, сүйүүгө толгон. Бала дегенде эне кагылып гана кетет. Аллах менен касам ичип айтамын. Эненин мээримине үңүлүп карай турган болсок, эненин сүйүүсүндөй сүйүү жер жүзүндө жок. Анын сыңарындай Аллаха чындап, көшүрүп, көгөрүп, үмүт этип дуа кылсаңыз, Аллахтын дарбазалары сөзсүз ачылат. Көөдөнүңдөгү каалоолоруңду тилеңгин, дуа кылгын, үзгүлтүксүз дуа кыла бергин, шашылбагын. Мурдагы баяндарда дагы айтып өттүм эле. Бүгүнкү баянда мен силерге жаратканга кылган дуаңарды Аллах Таала уксун үчүн эмне кылуу керектигин айтамын. Мисал үчүн Аль-Хабия Бул эмнени билдирет? Аль-Хабия дегениң Аллаха болгон жакшы иштериң, жакшы ниетиң. Аллах Субханаху ва Таала сенин ичиңдеги сырларды билүүчү. Сени кайсыдыр бир баледен куткарууну Аллах өзү билет. Аллах жана сенин экөөңдүн ортоңдо эч кимге белгисиз, эч ким билбеген бир жакшы бир купуя мамиле болушу керек. Качан жардамга муктаж болуп калганда, Аллах менен болгон ошол жакын, жакшы мамилеңди колдонгун. Мисал үчүн Курандагы үңкүр ичиндеги кишилердин окуясы. Ал окуяны жакшы билсеңиздер керек, үңкүрдүн ичине бир топ адам кирген боюнча үңкүрдүн оозуна таш кадалып камалып калышат эмеспи? Үңкүрдөн чыгуунун аракетин кылып канчалык аракет кылышпасын, бирок үңкүрдөн оозундагы ташты алып салууга кудурети баарыбир жетпейт. Болгон аракетти кылышып акыры чарчашат. Үңкүрдүн ичиндегилер бир аз тыныгышып олтура кетишет. Эми ушинтип үңкүрдүн ичинде калабызбы деп кыжаалат болушат. Күндөн күнгө акыбалдары начарлай берет. Үңкүргө камалган алгачкы күндөн бери кыйла алсырап калышат. Ошондо үңкүрдө калган адамдардын ар бири Аллах менен болгон жекече мамилелери аркылуу жаратканга кайрыла башташат. Аль-Хабия деген мына ушундай акыбалды билдирет. Үңкүрдөгү адамдардын арасынан бирөөсү өзүнүн кылып жүргөн арам иштерин Аллахтын ыраазылыгы үчүн токтоткон болчу. Үңкүрдөгүлөрдөн дагы бирөөсү ата-энесине ушунчалык жакшы, асыл мамиле кылыптыр. Өзүнүн бала чакасы үйдө ачка болуп отурса дагы ата-энесинин кызыкчылыгын биринчи орунга койгон экен. А үңкүрдү камалган адамдардын дагы бири болсо, өзүнө ишенилип берилген аманатты бекем сактаптыр. Мына ушундай жолдор менен жогоруда аталган адамдардын баардыгы колунан келишинче Аллахка жакындаптыр. О Аллах, бир учурда мен сенин ыраазылыгың үчүн момундай тигиндей иштерди кылдым эле деп Аллаха жалыныптыр. Ошондуктан жүрөгүңдөгү өзүң билген Аль-Хабия менен Аллаха кайрылгын. Мисал үчүн бир жетимге жардам берип каралашып жүргөн болсоң, О Аллах, мен баландай деген жетимге каралашып жардам берип жүрдүм эле. Бул иштеги менин ыкласым кандай экени өзүңө белгилүү. Мен ал соопчулукту өзүңдүн ыраазылыгың үчүн, сен үчүн кылдым. О Аллах, о эгем, эгер ошол сооп ишимден чын ыкластан болгонун кабыл кыла турган болсоң, мага келген моу кайгы касреттен сыноодо мени куткара көр, деп ушинтип тиленүүнү билгиле. Жүрөгүңөрдө Аллахка болгон чыныгы ишеним болсун. Аллахка ишенгиле, ошондо анын чыныгы соп сыйлыгына ээ болосуңар. Анткени Аллахтын берешендиги чексиз. Аллахка кайрылып атканда анын дарбазасын жөндөн жөн эле такылдатып аткан жоксуң. Сен айкүлдүн айкүлүнө кайрылып жатасың. Аллах эмнени каалаган болсоң ошонун баарын берет. Аллахтын эшигин каккылаганды, дуа кылганды токтотпогун. Акыры баарыбир Аллахтан сага жооп болот, сыйлык болот. Жакшы сооптуу иштерди кылуу менен Аллахтан сурангын. Жакшы бардарчылык күндөрдө дагы Аллахты эстеп жүр.
Başına kıyın gezindir gelip, kıyın gündür tüşkündü dağı Allah senin canında ekendigin bilip çürkün. Menin kulum meni kanday dep bilse, men oşundoymun dep uvadalagan Allah Subhanahu wa Taala. Menin kulum meni istep jürgen bolsa, men anın janındamın degen. Menin kulum özünçü oboçu kalganda meni istegen bolsa, men anı özüm dünüyümde istemin degen. Jürügüngü Allah'tı bekem tutkun. Allah'tın uluğuluğu moyunu alıp ağa jakında. Oşundu Allah'tın bereşendigi çeksiz ekendigin görürsün. Anın aykuldugu biz oylun ondan dağı çoğun gengiri. Allah ilayım silerge jakşılık versin. Урматтуу достор, бул тасма бизге каржылай акчага туруп жаткандардын колдоосу менен чыкты. Ушул тасманын келечекте канча адамдар көрсө, ошол көрүлгөн ар бир мүнөтү үчүн бизди колдогон катталуучулар үчүн эселеп, сооп жазыла берсин иншааллах. Урматтуу жан кошулган достор, туугандар, силер да мындан аркы даават видеолордун ээси, каржылоочусу, биздин соопторду тең бөлүшкөн мусулмандардан болуңуздар.